Чирип калды. Ha. 30ga qiyin bo'ladi. 30ga. Kelib sal dumini cho'zadi, kirib. Soldi. Qinar ekan, toza kelib. Ассалому алейкум, Ошколор ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттабыз, тактап айтканда, ноокаттын центринде турабыз. Бүгүнкү чыгарылыштан Неаматилла чыгат экен. Неаматилладан жакшы бээлер чыгат экен. Маалыматын алып, сиздерге эми жеткирип өтөбүз. Мына, бою аябай бийик, чоң бээлер Неаматилладан чыгат экен. Мына, биринчи номер кулуну менен экен, туугандар. Экрандан эми алыстабаңыздар, Неаматилла маалыматты берет, сиздерге жеткирип өтөбүз. Неаматилла, ассалому алейкум. Саламат, кандай, жакшыбы, ден соолуктар жакшыбы? Э, бул чыгарылышта бээлер чыгат экен да, жаныбар, а? Ооба, өзүбүздүн амакинин биялары, дыйканчылык, аке. Сата турган болуп. А, амекилердин бээсиби? Ооба. Так. О. Дыйканчылык, аке. Дыйканчылыкпы? Ооба. Ошондо, Неаматилла, бул чыгарылышта мына кулун окшойт, а? Ооба, ошо кулун, аке. 4 айлык болуп калды, аке. 4 айлык кулунбу бул? 4 айлык болуп калды. Эркек, ургачыбы бул кулун? Ургачы, ургачы. Ургачы. Ооба. Ушул чыгат. Европадан кочкон, аке, ошо. А, атасы Европа мунун. Атасы Европа. Европанын баласы экен, мынакей, туугандар, көрүп турасыздарбы? Кулунду бээ издегендерге. Эми бул бээнин бою бийик экен, Немат, көрүнүп турат өзү элечи, чоң бээ экен. Канчаны тууган бээ, кандай бээ, маалыматты Ака, мына берчи экинчиси. көрүүчүлөргө. Бул экинчи баласы. Өзүм мына жаргактан качырып койдук, аке. А, ноокаттагы Ооба, баягы ооба. атактуу жаргактан качканбы? Ошондон качкан, аке. Буаз өзү. Боозбу азыр? Буаш бия. Саан анан. Бээм сабырат экенсиң да. Жакшы. Мына, кулуну да сыны жакшы экен. Мунун атасы Европа дедиң. Бээнин бою канча чыгат, бою? Биянын бою 65 бар, аке. 65 бар. Мындай жакын барчы. Жуун, чоң бээ экен, а, жаныбар. Жуан, аке. Ошондо бул чыгарылышта бул бээ менен дагы эмнелер чыгат дедиң? Кая кара бия бар, аке. Уя балалуу. Мына бала. Ооба. Баласы келип калыптыр го, эркек кулун. Ушул экөө чыгат экен да, кулундары менен. Кулундарынан чыгат, аке. Биринчи номерде ушул болду. Ушул саан экен да. Порода кандай мунун? Породаны точный. Жоош өзү? Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Россиябы же? Бишкек окшойт, аке. Бишкек, Ооба. мындай туяктары өсүптүр. Баштары жакшы экен бээнин. Үйдө жаткан. Бурсаң эми мындай кичине бастырчы, мындай жамбаштарын дагы байкаңыздар. Саан бээ издегендерге, туугандар. Жаргактан качкан бээ экен. Мына, кулунуну көрүп турасыздар. Кулуну менен сатылат экен бул. Биринчи номерде. Эми, Неаматилла, мунун баасы канча, бээнин баасы? Баасын, аке, 300 миң сом эле койдук, аке. Кыргыз пулу 300 эле. миң Ооба, сом. Ооба. 300 миң сом ками бар, аке. Кулуну менен, а? Кулуну менен, аке. Өзү богоз, аке. Азыр жаргактан качты дедиң, Ооба. э, мына ичиндеги, кудай кааласа, Жаргакты баласы, кудай кааласа. Бээ туубайт, пешене тууйт дегендей, пешене дагы жаргак тууп берсе, ажап эмес, а? Ажы эмес, аке. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар, биринчи номерде ушул бээ болду. Бою 1,65 тегерек экен, туугандар. Сындуу чоң бээ издегендер, саан бээ издегендер, колдон чыгарбаңыздар. Бия аябай жоош, аке. Жооштугу Аябай жоошпу? Жоондугу жоон экен бирок. Мына. Саап кымыз кылып ичем десе да болот экен да. Болот, аке. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Европа, аке, баласыны караңыз. Кулун Европа, канча айлык дедиң муну? 4 айлык болду, аке. 4 айлык. Ооба. Болду, э, биринчи Болду. номерде. Эми наркысы, аке. Эми мына экинчи номер кара бээ экен, туугандар. Кара кулуну менен. Мына, өзүңүздөр эми баа бериңиздер, көрүңүздөр. Байкаңыздар бээни. Э, бул бээлер бош эле жүрөт экен да бул жерде азыр. Бул канчаны тууган бээ эми, бул тууралуу маалымат. Эми баягы башында сурабай коюптум да бир сөз. 2 күн баштап бир көк ат чыгардың эле. Эмне деп чыгардың? Крутойбу? Крутой, э? Крутой, ооба. Крутой эмне болуп атат, ошол тууралуу дагы кичине Крутой сөз эле. кылбайлыбы? Чыгарып кеткенден кийин, эки жума пайытта телефонум сынып калды, аке. А, жума күнү тарттык, а? Телефонум сынып калып, аке, ну болой номер коюп келдим, аке. Экранга кийин алмаштырып коюң дедің да. Көпчүлүк, аке, номерумду таба албай атат, аке. Ошо өчүк болуп атат дешип атат да көбү. Өчүк болуп. Сатылдыбы? Жок, сатылган жок, аке. Сатыла элекпи? Саудасы пишмей туруп, аке. Кайсыл номерлер менен өзгөртүп жүрсө болот анда? Баягы экранга жазып койдук ошо номер, а? Ооба. Телефон сынып калып, бир күн туруп калыптыр да. Бир күн туруп калды, аке. Эми бул бээ тууралуу маалыматты бер. Бул канчанчы кулуну, кандай бээ? Баласы эркек. Эркек Ооба, кулуну менен. Экинчи номерде мына эркек кулуну менен. Бала экинчи баласы. Бул канча айлык эми кулун? 5-6 айлык бар. 5-6 айлык. Эмне, кандай, мунун атасы кандай эми? Мына апасы жанында турат, энеси. Бунун атасы бу. Буям Польша атасы. Европа. Ооба, Европа бундагы. А, бул Энеси Карабайыр. бээ канча жаштагы бээ эми азыр? Карабайыр бээ? Экинчи баласы, аке. Экинчи баласы азыр боозбу, кысырбы бул? Азыр бооз, аке. Боозбу? Ооба. Чоң кара аттан качырып койгонбуз, аке. Съемкасын эми коебуз мына жаныга. Съемка. Ооба. Чоң аттан качкан. Ооба. Бул ошондо жаш бээлер экен да. Жаш, аке. Бастырчы нарака. Жаш бээлер, мына кулундуу бээлер экен. Мунун бою канча чыгат эми? Мунун бою 60, аке. 60тын тегереги, э? 60 тегерек. Буту колу таза, ден соолуктары. Таза, аке. Кулуну менен болууда, туугандар. Эми мунун баасы канча? Экинчи номердеги бээнин баасы? Мунун баасы 250 миң сом эле койду. 250 миң сом. Мынакей, байланыша бересиздер. Эми будан кийин азыр төртөө чыкты. Дагы бирөө чыгабы ошондо? Дагы бирөө бар, бир бие бар, аке. Бир бээ бар дагы. Анан кийин номерлерди калтырып өтөбүз, а? Андан кийин калтырып өтөбүз, аке. Мынакей, туугандар, сиздерге маалыматты жеткирип өттүк. Экинчи бээнин баасы кара кулуну менен 250 миң сом. Болду. Колдон чыгарбай алып калыңыздар, чоң бээ издегендер. Аке, бул дагы жобаш. Буну мындай али энч кылып алам, бие кылам деген адамдар болсо, Салса болот. Ооба, салса боло берет, аке. Кандай чоң аттан качкан дедиң, кайсыл аттан качкан эми ошондо ноокатта мындай? Мон ноокатта Ярый деген полвонду аттан качкан, аке. Азыр ичиндегиси, кудай кааласа. Ичиндегиси. Бул күчтүү аттардан качыптыр да эки бээ тең, э? Ооба, ошондой кылдык, аке. Мынакей, туугандар. Тапшыруу жоготуп, кичине акча зарыл болуп, буга эмне кылып атабыз. Амакилардын аты дедің, э? Ооба. Амакилардын бээлери. Мынакей, туугандар, сиздерге маалыматты жеткирдик. Бээ издегендер колдон чыгарбаңыздар. Эми бул бешинчи ушул экен да, Нематилла? Бешинчи ушу тай болуп калды, аке. Эркек ургачы бул азыр? Ургач, экен. Ургач тайбы? Ургач. Эми бул тууралуу маалыматты берчи, мына сыны жакшы тай экен, өспүрүм кулун экен да, 5 айлык болсо. 5 айлык, аке. Мына энеси. А, бул энесиби? Ооба, бул энеси. Чоң бээ экен, э, энеси? 70 бар, аке. 70 бар. Энеси бул экен. Атасы кандай болуп калат мунун? Атасыны 25 миң долларга Өзбекстанга кеткен, аке. 25 миң долларлык аттын баласы ушулбу? Ооба. Ошондо бул кийинки жылы 1 жаш болот экен да, тай азыр кулун экен, өтө жоон нерсе экен, э? Ургач экен. Буту кол таза, ден соолугу, жеп ичиштери. Жеп ичиши жакшы, экен. Чоң аттайбы жаныбар эмелери. Курсактары да чоң экен аябай, э? Кашкасы өзүнө жарашкан. Көрүп турасыздар кулунду. Кайсынысы жаккан болсо, байланыша бересиздер. Колго жоош эле бул. Колго жоош, аке. Ургач экен да. Ооба. Эми мунун баасы канча, кулундун баасы? Бунун, аке, баасы 100 миң кем бар, аке. 100 миң сом Ооба. кеми бар. Келишилет, а? Келишилет. Түшүп беребиз да. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, энеси бул жакта турат, атасы 25 миң долларлык аттын баласы экен. Өзбекстанга сатылган экен. Эми байланыш номерлерин экранга жазып койдук. Бээ издегендер экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Мынакей, сиздерден лайк, бизден жаңы-жаңы чыгарылыштар, туугандар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.